Kadir Bey, sunuş ушул. Жакшы, сунуш азыр. Чулпан Алыевнанын күйүп аткан ишениңиздерди. Урматтуу экономика министринин өкүлдөрү, инвестиция дегенде жалаң эле акча, доллар, евро деп түшүнбөш керек да. Инвестиция биринчи кезекте акыл, технология, ноу-хау, илим, билим, интеллект. Эгер акыл кетсе, илим кошо кетет экен, технология кошо кетет экен, перспектива кошо кетет экен, потенциал кошо кетет экен. Америка мен чын Америка анткен алар melting pot деп болас. Уагында билесе эң мыктыларды тандап алган. Мен ал жакта окуп келгенмин. Азыр барсаңыз дагы мыкты баскетболисттер, мыкты шахматисттер, мыкты илимий асыл жасагандар ойлоп табышчуларга эң кымбат университеттер бекер стипендияларды берет. Ошол сыяктуу акылдарды эң мыкты интеллектуалдардын кетирбестен тескерисинче тыштан алып келе турган система ойлоп табыш керек. Азыр биз жер, суу бардыгын айтып атабыз, бирок акылды айтпай атабыз, илимди айтпай атабыз. Абдан туура айтып атасыз Чолпон айым. Ошон үчүн күйүп айтып атат. Акыл кошо кетсе, мына көрүп атасыздар, байрактар деген бир технология азыркы заманбап согуштардын багытын өзгөртүп койду. Эмнеге? Анткени байрактар деген бир акылдуу адамдардын үй бүлөлөрү 84 жылдан бери иштеген. Кеткен эмес, ошолордун акыркы акыбети ошо болуп атат. Мына биздин алтындан канча түшүп атат, карап көрүңүздөр. Пахтадан канча түшүп атат, картошкадан канча түшүп атат. Ушунун баардыгы бирикенде бир Илон Масктын дүйнөсүнүн канча пайызын түшөт, элестет көрбөйсүзбү? Бир акылдуу адам өлкөгө канча киреше, канча өнүгү, канча абурой алып келип атат. Ошон үчүн ушуга окшогон пункттарга абдан улутту карасаңыздар, кетсе кете берсин, жеткен жерине жете берсин деген саясат болбойт. Мен өзүмдүн коллегамды колдойм ушул багытта. Рахмат.